Мекендештер, ошол Шамал сайдан чыгып келип, мына Ош Бишкек жолуна чыкканда, мына Гүлжамал деген соода борборунан бурулганда мына ушундай асфальт жол бар экен. Ушу менен түп түз кирип барасыздар. Азыр сиздерге ошол сатыла турган үйдү көрсөтөбүз. Жол асфальтталган экен, э? Жакшы, карагыла, тегиз асфальт экен. Мына ушул тегиз асфальт жол менен келгенде биягында детский площадкасы бар экен. Бул жагында мечити бар экен. Үйлөр түшүп, кадимкидей эле айыл. Канча болду бул жерде элдер жашап калганына, бир 10 жыл болуп калдыбы? 10 жыл ашып калыптыр. Неме, суу бар, э? Суу мына жерде канал бар экен. Ушул каналды көрсөтүп коелучу. Могул жерде канал бар экен. Бул каналдан качан суу келет? Марттан баштап октябрга чейин ушул каналдан суу келет экен да. Ушуну насос менен тартып кирип кетишет үйүнө. Туугандар, жана биз көрсөткөн мечит ошол жерде. Биз ушундайынан жол менен чыгып келдик. Биз айтып аткан үй мына ушул үй экен. Бунун чеги мына ушул жерден чектешет экен. Мына ушул жерден. Ушундан биягы Кенен участкасы менен ушул үйгө карайт экен. Анан участка могул жагы кошумча жер экен эми. Биякты толтуруп, ошол пайдаланса болот экен дагы. Тетиги турган канал экен. Ушул те кеч күзгө чейин суу болот дейт бул жерде толо. Могул жерге бир хаузду жасап туруп, насос менен тартып алып, үйгө киргизсеңер болот экен. Бул үй канчага канча болуп курулган? 9,5га 10,5. 9,5га 10,5. Анакей, ушундай чоң үй экен, туугандар. Потолокторун көрдүңөр. Баардык комнаталар ушундай окшойт, э? Төрт комната чоң. Төрт комната. Кана, ичин көрөйлүчү. Я бисмилла, Алла. Так, биягында бир комната экен. Бул жагы кухня. Кухняга улаштык, бүт даярдап коюптур, э, суу бар. Анан биягында бир комната бар экен, зал. Спальня. Биягында спальня экен, биягында детский. Ванна. Санузел, э? Полностью тартылган. Баардыгы даяр. Азыр мунун суу кампазы жок да, э? Жок азырынча. Могул үйдүн биягындагы жердин кенендигин көрдүңөрбү? Сарай салам десеңер, баня салам десеңер, эмнеге керек болсо баарын салып алат экенсиңер да. Жол ушул жерден ачылат окшойт, э? Ушул жерден жол түшөт экен тияка. Мынакей, таза абада, таза жерде, шамал сайдын үстүндө, мээлүүн шамалдын астында сонун олтурат экенсиңер да алсаңар.